bir aksakal uçup gitti, bir iki caş bala uçup gitti. Mal mülk imaldı koyun, adam balası. Misalga halderde buna koptu da yuvay. Алжака эшек менен салярка ташып, эшек менен оодар, эшек менен курал жарак ташыганга өтө кыйын да, заставага кыйын болот. Эгер жол барып калса, ошолор мамлекеттин коопсуздугу, элдин коопсуздугу биринчиден камсызданат. Бир теркелүү жол болот. Бир теркелүү болуп аткан менен ушай встречный машинелер келе атканда ушул жакта бир кармашыктар болот. Ушул жакта токтоп, өтүп кеткен. Баткен районунун борборунан 120 чакырым алыста жайгашкан Зардалы айылына алгачкы жолу аска таштарды аралап бир тилкелүү жол салынарын өлкө башчысы Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасына жазды. Учурда долбоору жасалып башталды. Эмдиги жылдын бюджетине киргизилип, жаз алды менен иш башталарын билдирген. Зарыл ишин болбосо Зардалыда эмне бар дейт баткендик туугандар. Долбоору жасалып башталды. Эмдиги жылдын бюджетине киргизилип, жаздын алды менен иш башталат. Бирок тилекке каршы бир тилкелүү эле жол болот. Эки тилке кылууга мүмкүн эмес. Аскалуу жерлери бар экен. Кулап кетүү коркунучу бар. Жол кыймылындагы коопсуздук үчүн бир тилкелүү жолдун ар кайсы жеринде каршы келе жаткан унаны өткөрүп жиберүү үчүн чөнтөкчөлөр жасалат. Азырынча жоктон көрө жогору дегендей бир тилкелүү жол салып туралы. Зардалыга жол мамлекеттин коопсуздугу үчүн зарыл. Бул кабарды уккан зардалдыктар өлкө башчысынын көңүл бурганына ыраазы болуп турушат. Эгемендүүлүк алгандан бери жол көйгөйүн бийликке айта берип чарчаган жергиликтүүлөрдүн үмүтү ишке ашмай болду. Алты кылымдан бери ата жайын таштабай келген тургундар мындан ары айылыбыз өнүгөт деп кубанышууда. Президентибиз Садыр Нургожоевичке өтө чоң ыраазычылык билдиребиз Зардалы айылынын атынан. 22-нчи жылы мына Карабай айылына келгенде да ушул зардалын айтканыбызда зардалга барам деген. Алла разы болсун, мына азыр Зардалы жолун 2025-жылы Акчакарал жол өтөт дегенини телевидениеден, ютубтан, акпресс бардык маалыматтардан угуп, аксакалдар, эл журт, жаштар аябай ыраазы. Бүгүн район центрге чыгып келдим, ушуну бир бирөөлөргө айтайын. Мына менин сунушумду Садыр Нургожоевич элдин, Зардалы элинин сунушун угуп колдоптур деп. Мына Кудай кааласа өнүгүүлөр болуп атат, айылыбызда болуп атат. Мамлекетибизде болуп атат, мына өнүгүү барды бизге. Энди свет барат, Кудай кааласа жазында көмүр, через көмүр. Жол барса бар, жок барат. Мына жол оңолсо эл оңолот экен, эл оңолсо мамлекет оңолот экен. Зардалы айылы Тажикстан менен чектешет. Мындан улам бул айылдын өлкөнүн бүтүндүгү үчүн да мааниси зор. 1999 жылы сырттан кирген экстремисттик топ эң алгач Зардалы айылын барымтага алып, шарттын жоктугунан пайдаланышкан. Жол курулуп калса коопсуздугубуз да корголот дешет жергиликтүүлөр. Биринчи чек ара бекемделет. Мамлекеттин коопсуздугу камсыздалат. Себеп ал жака эшек менен салярка ташып, эшек менен оодар, эшек менен курал жарак ташыганга өтө кыйын да, заставага кыйын болуп атат. Эгер жол барып калса, ошолор мамлекеттин коопсуздугу, элдин коопсуздугу биринчиден камсызданат. Вдруг эвакуация десе жол бар да. Мурунку 99 жылы байбектер келгенде эвакуация деген жол жок да. Эки жагын тороп алды байбектер, почти 15 күн заложник жатышты да биздин эл. Жергиликтүү бийлик жолдун курулушу менен райондун экономикасына да зор салым болот дешет. Жер астындагы кендерди иштетүүдө да шарттын жоктугу себеп болуп, инвесторлордун кызыгуусун жараткан эмес. Шарт түзүлсө эле көмүр, алтын кендерин өндүрүүгө болорун район акими билдирди. Ал аймакта мына Дара жана ошо Зардалы, Кожишкен жерликтеринде Менделеевдин химиялык элементтеринин бардык түрү бар десек жаңылышпайбыз. Алтын бар, сурма бар, сымап бар, литий бар, рубин бар. Көмүрдүн эң чоң кору ошол жерде, мына Урмузан көмүр деп. Жана ал жактын өзү негизи стратегиялык дагы мааниси бар. Коопсуздук маселеси бар. Ошон үчүн ал жолду куруунун зарылчылыгы өтө чоң. Эң негизгиси чек ара айылында жашоочуларды кармап калууга шарт түзүлмөй болуп турат. Кыш айларында Зардалы айылы боюнча 60 гана тургун жашайт. Жаштардын көпчүлүгү сыртка миграциялап кетип, мал жандыктарын карап калгандар эле болбосо, шарттын жоктугунан көпчүлүгү Карабак айылына көчүп кетишкен. Мындан ары тургундардын каттамына да жеңил болуусу күтүлүүдө. Карабак айылдан
Зардарга чейин ошол унаа барып токтогон жерге чейин 3 саат барабыз, андан ары 3 саат басып өтөбүз, 6 саат басып өтөбүз. Азыркы учурда жалгыз аяк жол менен. Ошол эрте жазда болсо ашуу менен барабыз, анда 8 саатта барабыз. Кудай буйруса ушул президент Садыргожойдо айткан жол салынып калса, биз 3 саатта ошол азыруна токтогон жер бөркөрбөз дейт. Ошол жерге барсак, андан ары Зардарга жарым саатта, мындайча айтканда 3-3 жарым саатта барабыз да өтө чоң эконом болот. Абдылашым Мусаев мүмкүнчүлүгү чектелүү экенине карабай, туруктуу жашаган Карабак айылынан ата жайы болгон Зардалы айылына тез-тез барып турат. Унаа каттоочу жол убактылуу болгондуктан негизинен жөө баруучу жалгыз аяк жолдон барууга аргасыз. Каттам ишке берилсе, мен сыяктуу башка тургундарда дарылык касиети бар жылуу сууга ички турист катары барып келүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт дейт. Мага кыйынчылык болот да. Мисалы, эки буттуулар 3 саатта өссө, биз да ошо 3 саатта, 3 жарым саатта өтүп жүрөбүз. Жылуу суулар бар, дарылык булактар бар. Ошолорго барып жатып келгенге, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жол түшүп калса, өтө жакшы болот. Зардалы айылы өзүнүн уникалдуулугу менен туристтердин да кызыгуусун жаратат. Алты кылым бою көктөп турган өрүгү менен алмурту, бийик аска таштары жана 20-кылымды сүрөттөп турган шарты менен дүйнөгө таанылган. Мындан ары туризм тармагын жандантууга да шарт түзүлмөй болуп турат. Альпинисттер бар экен, альпинисттер чыга турган жер экен аякта. Ал жерде ошо суу үстү менен ысык суу, термалдык суулар да бар экен. Туристтерге ыңгайлуу экен да. Анан мен ошо келип Садыр Нургожоевичке ушинтип айттым, ушундай барып келдим, ушундай деп видеосун барын тең тартып алып, ошо жактан жол элге аябай суранды эле десем, ошол президентибиз бизге тапшырма берди, ошонун немесин чыгарып чыгалы деп, сметный стоимостун чыгаргыла деп. Ошол себептен ошо жака буйурса, жана ошо бир тилкелүү жол болот. Эскерте кетсек, өлкө башчысынын тапшырмасы менен буга чейин транспорт жана коммуникациялар министри Тилек Текебаев Зардалы айылына барып, жергиликтүү эл менен жолугушкан. Натыйжада бир тилкелүү жол салынмай болду. Аны менен катар эле электр энергиясы да өз нугу менен жетүүсү күтүлүүдө. 70 жылдык союз учурунда, андан соң 30 жылдык эгемендүүлүк жылдары да аткарылбаган элдин мүдөөсү жакынкы жылдары ишке ашмай болуп турат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.